Эң жогорку өлчөмдө айлык алган агартуучулар Нарын облусунун мугалимдери. Учурда эң көп алганы 40 000 сомго жакындаса, эң аз алганы 15 000 сомдун тегерегинде. Эксперттердин айтымында мектеп мугалимдеринин айлык маянасынын көбөйүшү эңириде мугалим тартыштыгы жана кесибин таштап кеткендердин маселесин чечет дешет. Өзгөчө аймактардагы ага ээжейлер айлыктын аздыгынан башка тармакка кетип калып жатса, жаштар аз айлык менен айылга баргысы да келчү эмес. Манаев сас болчу чындыгында. Азыр эми өкмөт бизди жакшы карап. Турдугүл Шералиева өмүрүнүн 31 жылын билим берүүгө арнады. Бул жылдар аралыгында мугалимдин айлыгы мынчалык көтөрүлгөн эмес. Айлыктын аздыгына карабай агартуучулук кесипти аркалап келет. Эми минтип көп жылдан бери мугалимдердин көксөгөнү орундалып, айлыктары көбөйдү. Эң башында биз 3 000 эле ыраазы болуп жүрчүбүз. Анткени мен ошо высшее образование эмес, средний болуп калдым да. Анан ана мына деп окубай калып, анан азыр кудай шүгүр өзүбүзгө жетет, эми анын доскональный айта албайбыз. Нарын облусундагы номер 8 Арстанбек Буйлаш уулу атындагы орто мектепте 108 мугалим эмгектенет. Билим уясы облустагы алдыңкы мектептердин катарында. Бул жерде иштеген мугалимдердин алды 30 000 сом айлык алса, жаңы келген жаш мугалимдер 14 000 сом алууда. Түйшүк арбын мугалимдик кесиптин баркы билинип, айлыктын көтөрүлгөнүнө агартуучулар ыраазы. Маянанын көбөйгөнү мугалимдерге стимул болуп, тармакка жаш адистердин келишине себепчи болоору айтылат. Медстажга жараша ошондой эле 50% бийик тоолу коэффициентке карата дагы ошо жакшы көтөрүлөт экен мугалимдердин айлыктары. Көпчүлүгү ыраазы болушту, сүйүнүштү. Чынына келгенде мугалимдерге бул айлык маянасы көтөрүлгөнү стимул болуп эсептелинет экен. Нарын облусунда жалпы 5660 мугалим бар. Учурда баары көбөйтүлгөн маяна алууда. Тоолуу аймактар үчүн кошулган кошумча төлөмдү кошкондо аймактагы агартуучулардын айлыгы башка облустардыкына салыштырганда бир топ жогору. 1-октябрдан тартып 120 000 мугалимдин айлыгы жогорулады. Алардын арасында окутуучулар, бала бакчалардын тарбиячылары, методисттер жана башка билим берүү кызматкерлери бар. Мурда 20 саат сабак берип 12 000 сом алган ага ээжейлер бүгүн 18 000 сом айлык алууда. Кошумча акча табылды. Быйылкы бюджетине 3 айдыкын төлөндүк. Төлөнгөндө да жөнөтүлгөн жок, 30% менен көбөйгөн менен төлөндү. Эмдиги жылга 7 млрд бюджетке алып кагылды. Мисалы үчүн мен маалыматты так айтып кетейин. 7-8 районунда Кызыл Суу айылында Ленин атындагы орто мектептин мугалими бар экен. 17 сааттык жумалык жүктөмө бар экен. Педстажы 38 жыл, 30 жылдык эме надак болду. Ошондуку сентябрь айы боюнча 12 348 болсо, октябрь айына ага начисление 17 459 сом болду. То есть кошумчасы 5 110 сом болду. Мугалимдер менен катар эле дарыгерлердин да айлыгы жогорулады. Өткөн жылы үй бүлөлүк дарыгерлердин жана медайымдардын айлыгы көтөрүлгөн. Иштеген ишине жараша баалоо картасы түзүлүп, ошонун негизинде кошумча айлык алышууда. Аны менен катар мурда алып жүргөн айлыктары да сакталып калган. Эч кандай дарып бар ишкен жок мындай э? Азыр йодомарин. Гүлмира Дүйшекеева саламаттыкты сактоо тармагында 35 жылдан бери эмгектенип келет. Анын ичинен акыркы 15 жылын үй бүлөлүк дарыгер катары эмгектенүүдө. Могу анализдерди тапшырыңыз, мына момундай дарыларды ичиңиз, келип анализдерди тапшырганга аракет кылыңыз. Сиз анализдерди тапшырбасаңыз биздин индикатор дагы асыраак болуп калат деп түшүндүрүп аракет кылабыз. Эгерде дарыгер ишти баалоо картасын 100% толтурса, айлыгына кошумча 16 000 сом кошулат. Бирок көп учурда 100% толбойт. Гүлмира Дүйшекееванын айтымында эмгекти баалоо көрсөткүчү 85%га толтурулганда айлыгына 14 000 сомдун тегерегинде кошулат. Биздин өзүбүздүн ставкабыз, негизи бир ставкабыз 5 000 сом. Мен 1.75 иштейм, ошого турулап зарплатам чыгат. Андан тышкары көп жылдан бери иштегендик кошулат, категориябыз кошулат. Ошолор менен кошулуп отуруп бир 12-13 000 алчубуз. Айына ушундай индикатор болот, жакшы эле кошулуп калды. 25 000 ашыгыраак постоянно акча. Жаңы жыл алдындагы жагымдуу жаңылык катары мугалимдер менен ак халат жандардын жаңы үйгө ээ болушун атасак болот. Учурда жеткиликтүү турак жай 2015-2020 программасынын катышуучулары жаңы батирлерге көчүп жатат. Борбор калаанын Туңгуч кичи районунда 9 кабаттуу 135 батирлүү үй эксплуатацияга берилди. Бардык батирлер турак жай сатып алууга акча чогулталбаган, маянасы аз бюджеттик кызматкерлерге берилди. Алар мугалимдер.
дарыгерлер жана социалдык кызматкерлер эрежеге ылайык баштапкы төлөмсүз жылдык 6% үстөк менен жеңилдетилген шартта алышты. 15 жылга чейинки кредиттерди алышат. 3 максатка: биринчиси үй, жаңы үй сатып алууга, экинчиси жаңы үй курууга, анан үчүнчү максаты бул мисалы эски үй сатып алып, аны бирок оңдоп, реконструкциялап, мына капитальный ремонт, жана жылуулук системасын алмаштырып, терезелерди алмаштырып, мына капитальный ремонт жасоого 3 максатка берилип атат бул каражаттар. Көп кабаттуу үйгө борбордук жылуулук жана газ туташтырылган, ашканасыз заманбап газ плиталары менен жабдылган турак жай, мектеп, бала бакча, бейтапкана жана дүкөндүн жанында жайгашкан. Мамлекеттик ипотека жалгыз эле мамлекеттик кызматтагыларга эмес, жеке сектордун өкүлдөрүнө да берилүүдө. Мамлекеттик эмес ишканада иштеген, туруктуу айлык менен алган ар бир жаран бүгүн ипотекага турак жай алса болот. Өткөн жылы да бир нече категориядагы социалдык чөйрөдөгү кызматкерлердин айлык акысы жогорулаган. Анын ичинде маданият тармагында 11 мекеменин кызматкеринин маянасы 80% көтөрүлгөн. Илимий ишмердикти өнүктүрүү үчүн окумуштууларга ай сайын үстөк акынын өлчөмү белгиленди. Машыктыруучулардын айлык маяналарын көбөйтүү маселеси чечилди. Экономисттер айлыктардын көбөйүшүн экономикадагы өсүү жана туруктуулуктун сакталышы менен байланыштырат. Кумтор алтынды көп берди, 16% болуп атат. Ошон эсебинен биздин өнөр жайы 110% көрсөттү, курулуш 111% көрсөтүп атат, кызмат көрсөтүү тармагы 2.8%, ошол эле мезгилде деги айыл чарбасы 1.9% берип атат. Быйылкы жылы негизинен кийим тигүү тармагы жакшы иштеди 19%, курулуш тармагы, курулуш материалдарын чыгаруу тармагы жакшы иштеди. Социалдык капитал боюнча Кыргызстан 167 мамлекеттин ичинен 88 орунга илинди. Өлкө билим берүү, ден соолук, экономикалык камсыздоо, эркиндик жана айлана чөйрө багытында жакшы жыйынтык көрсөткөн. Өзгөчө социалдык капитал боюнча рейтингде жакшы натыйжага жетишкендиги аныкталган. Буга акыркы 3 жылдагы тармакка бөлүнгөн каражаттын көбөйүшү себеп болгон. Белгилүү болгондой, акыркы 3 жылда билим берүүгө, саламаттыкты сактоого, калктын аялуу катмарына кам көрүүгө казынадан бөлүнүүчү каражаттын суммасы эселеп көбөйгөн. Кыргызстан үчүн бул аябай чоң жетишкендик. Себеби мооки жаңы өнүгүп келаткан өлкөлөрдүн ичинде моорекинде рейтингке кирип социалдык мамлекет болгонго кирип атканы бул өзү чоң жеңиш. Буга мүмкүн биз жана азыр бюджетти азыркы өкмөттү мындай мактап эле койсок болот, жана бюджеттин 60% ошол социальный сферага жиберип атат да. Социальный капитал деген ошол, когда адамдардын образованияга кетип аткан, анан кийин медицинага кетип аткан, элдин здоровьясын караган, мындай жардыларга, кары картаңдарга, жаштарга жардам бергенге бюджеттин аправит этип атканы, анан анын ошол главный ишке ашып атканы бул өзү чоң жетишкендик. Кыргызстанда инвестициялык климат жагымдуу боло баштады. Ак иштеп акча табам дегендер үчүн ачыктык камсыздалууда. Жакында эле бизнес омбудсмен институту түзүлдү. Текшерүүгө 2 жылга чейин мораторий киргизилди. Ишкерлерди тейлей турчу борбор ачылды. Аймакта бизнес баштагысы келгендер 4 салыктан бошотулду. Мындай чечим Кыргызстанда биринчи жолу кабыл алынды. Ошондой эле Кыргызстан эл аралык Doing Business рейтингинде да өз позициясын жакшыртууда. Бүгүн биздин өлкө 190 мамлекеттин ичинен 70-чи орунда турат. Узап жаткан жылдагы экономикалык көрсөткүчтөр да жаман эмес. Айыл чарбасында, курулушта, өндүрүштө жана кызмат көрсөтүүдө алдыга жылуу байкалды. Ички дүңөндүрүм өткөн жылга салыштырганда 5.7% өстү. Мындай көрсөткүч ИАЭП өлкөлөрүндө эң алдыңкы болуп саналат. 20-нчы жылы биздин ички дүң продукциянын көлөмү 5% өсөттү атабыз. Кийинки жылга жер үй пландаштырып атат ишке киргенге. Анын үстүнө жумда мына айттым, ноябрдан баштап иштей баштады. Эми кийинки жылы эле өз алдына туруктуу иштесе, быйылкы жылдан да ошо 5% болгон көрсөткүч аткарылат деп ойлойбуз. Өтүп бара жаткан жыл макроэкономикалык стабилдешүүгө жетүү, ачык айкын жана тең салмактуу бюджетти камсыздоо жагынан алганда жоопкерчиликтүү жыл катары жыйынтыкталууда. Макроэкономикалык абал стабилдүү кармалып, өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүү темпи сакталды. Тышкы соода жүгүртүүнүн түзүмүндө акыркы жылдары импорт экспортко үстөмдүк кылып келген болсо, 2019 жылы бул кырдаал өзгөрдү. Экспорттун көлөмү көбөйүп, импорттун саны азайды. А эгерде пайызга токтоло турган болсок, импорт дээрлик 7% чейин төмөндөдү. Аматур Шергазиев, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24, Жумагайрык.